Советтер Союзунун баатыры генерал-майор Дайыр Асанов 1922 жылы 9 майда Нарын облусуна караштуу Атбашыр районунун Баш Кайыңды айылында туулган. Ульяновскийдеги танкалык окуу жайын, андан кийин Ташкенттеги танкисттердин жогорку окуу жайын, Владимир Ильич Ленин атындагы аскердик саясий академияны бүтүргөн. 1941 жылы советтик армиянын катарына чакырылып, 363 миң жаранын ичинде 19 жаштагы Дайыр Асанов да кандуу согушка катышкан. 1943 жылы Пекинск кыштагындагы салгылашууда немецтердин 3 жолку чабуул мизин кайтарууда 8 танкасын жок кылгандан кийин анын артынан советтик автоматчылар чабуул кылат. 20-25 минуттук авиациялык бомбоодон кийин жана артиллерия атуудан кийин Дайыр Асанов жалгыз калганына карабай немецтерди 40 фашистти жок кылган. Анын артынан 6 бронемашинаны жок кылган. Ошон үчүн ал 1943 жылы Советтер Союзунун баатыры деген намын алган.